Өтө маанилүү болгон бир нерсе. Биринчи, бала чака жөнүндө эң биринчи алгачкы түшүнүгүбүз: кызды дагы, эркек уулду дагы ким берет экен? Аллах берет. Ал жерде сенин аялыңдын заказы өтпөйт, сенин заказың өтпөйт, дубаң гана болот. Дубаң да, сенин дубаң да Кудай Тааланын каалоосу менен шайкеш келе турган болсо, иш жүзөгө ашат. Сенин дубаң Кудай Тааланын каалоосуна шайкеш түшпөгөн болсо, анда кечиресиң, Алланын каалоосу иш жүзөгө ашат. А сенден болгон милдет болсо, «Раббим, сага шүгүр айтам» деген милдет түшөт ошол жерде. Демек, бул маселе ошондой экен. Кийинки маселеге келе турган болсок, Аллаху субханаху ва Таала өзүнүн милдетин так аткарган атага жана өзүнүн милдетин так аткарган уулга бир ат коюп атат, ысым коет. Абрар деп коет буларды, жакшылар. Абрар деген ысым коюп атат дейт. Жакшы, бир деген сөздү колдонот дейт. Ким абрарлардан болсо, Куранды ачсаңар, абрар деген сөздөгү аяттарды бир окуп чыксаңар, аларга бериле турган сыйлыктарды көрсөңөр, субханаллах дейсиң. Абдуллах ибн Омардын сөзү бар: «Иннал валида мас'улун анил валади». Ата эне бала чакасынан Алланын астында жооптуу болот. Ва иннал валада мас'улун анил валиди. Бала чака дагы ата энесинен Алланын астында жооптуу болот деген сөздү айтат. Демек, бул жерде жооптуу болот деген сөздү кандай түшүнөбүз дегенде, ата эненин балдарга карата болгон жооптулугу аларга эң жакшы, татыктуу даражада мамиле кылуусу болуп эсептелет. Бала чаканын болсо ата энесине карата болгон жоопкерчилиги аларга эң татыктуу даражада адептүү болот дейт, адептүү болот. Тилекке каршы, азыр биздин үй бүлөлөрдө адептүүлүк жоголуп баратат. Кээ бир үй бүлөлөрдө адептүүлүк такыр эле жок.